Куранды Каримди эме тартил менен оку. Пайгамбарыбыз үйрөткөндөй, устаздар үйрөткөндөй, каарылар үйрөткөндөй тажвид менен, сыпаттары менен, макамдары менен келтирип окусаң, мына ушуну Курани Карим деп айтылат. Ошондо Алла Таалам берекелүү китепти сага пайдалуу кылат. Жакшы окусаң, түшүнүп окусаң, Курани Каримдин ахлагы сага келе баштайт. Андан сырткары, түшүнүп окусаң, Аллах Субханала Таала Курандын илимин ачат, ахлагың да оңолот, илимиң да көп болот. Илимдин да көп болушунун жолу, ахлактын дагы оңолушунун жолу Курани Карим. Ошон үчүн Аллах Субханала Таала Курани Каримде дейт: бул Курандын аяттарыны тадаббур кылгыла дейт. Тадаббур деген ошол түшүнүп окугула дейт, ой жүргүзгүлө, оюңарды топтоп, Курани Каримдин магызыны, маанасыны, максатыны эмне түшүнгөнгө аракет кылгыла жана Аллах менен сүйлөшкөн жүргөнгүлө дейт. Бул Аллахтын сөзү, Алла менен сүйлөшкөндөй болосуң. Ошон үчүн Алла Таала айтты: бул берекелүү китеп, бирок өзгөчө берекелүү кимге? Курандын аяттарын түшүнгөн, ага тадаббур кылган, аны окуган жана түшүнүп, магызын түшүнгөн адамдар үчүн өтө берекелүү китеп.